Leylek rayonduk jalpı dargerler praktikalık borborunun imaratında örttü aldın alu işçarası ötkörüldü. Maşugu uçurunda imarattan ört çıkıp ooruканадагы бейтаптар, кызматкерлер сыртка эвакуацияланды. Өрттөн жабыркаган жарандарга алгачкы медициналык жардам көрсөтүлдү. Ооруканада тарланып жаткан бейтаптар эвакуация планына ылайык эвакуацияланып чыгарылып, бүгүнкү ушул тактикалык машыгуу окуусу өткөрүлдү. Maşıgu'nun maksatı kütüsüz ört kırsıktarın aldın alu topokeldiklerge jol berbü. Mından sırtkarı medicina kızmatkerlerinin jana kutkar uçulardın topokeldik uçurundağı iş hareketlerin praktika cüzünde körsötü bolup esiptelgen. Ooruканадагы ört çıkıp kete turgan uçurdağı bizdin kıymıl hareketlerimiz küç karajatların jetiştüü ölçümdü karmo. Ошол эле учурдагы ушул жерде өрт гидранттары жана суу көлмөлөрүнүн иштеши боюнча бүгүн практикалык машыгууларды өткөрүп иш-чараны жүргүздүк. Машыгуунун жүрүшү менен оорукана имаратындагы өрттү өчүрүү үчүн өрт гидранттары жана өрт өчүрүүчү шаймандары текшерилип, өзгөчө кырдаалдар бөлүмү тарабынан орто деп бааланды. Мындан улам аталган мекемеге коопсуздук чараларын көрүү үчүн аракеттерди күчөтүүгө эскертүүлөр берилди. Айсулу Абдылакеп кызы Бакыт Саетов жаңылыктар.